Тентитип турган уул кызды тентиген элден чыккан деп тепсеткен улуу Чыңгызды. Чоңдордуң айтпай кимди айтам, чор таман кылган кыргызды. Тилип жесин ма десе, тил безеп турган мундузду. Алтын баш элден садакаң, айтайын бүгүн чындыкты. Эссиздер такка конушту, эл байлыгын сорушту. Гүлзарды күндө тапташып, гүлдөрүңдү солутту. Күнүгө чегип араба, күлүгүңдү жорутту. Элимди чачып туш-тушка, энсиретти конушту. Арданбас ууру жегичтер ак үйүңө толушту. Нар алган кезде таң менен намысын аймап коюшту. Жан кейитпей мекенге, жаштарды чачып чет элге. Күн тийген жакка жылмайып, күн карама болушту. Акындар арнап ыр десте, ар күнү сунуп гүл десте. Ажарың айдай сулуулар ардактууң эле бир кезде. Азыр кыдырып дүйнө бүт шаарын, кымча бел асыл кыздарың кыш чилдеде күн кечке күймөлүп, чака көтөрүп, күнүгө пол жууп, көшөрүп, күйүттө жүрөт бул кезде. Гүл кыздар колго гүл албай, гүлзарда күлүп жүрө албай, гүлзадалар чет элде күйүттөн жүрөт чыга албай. Кыргыздын кытмыр бектери кыздарын айдап четкериң, анан кыргызбыз дешет уялбай. Азыр бийлигин сатып жумушту билимсиздерге сунушту. Намысы бар, пулу жок билимдүүлөрдү курутту. Алардын арыз арманын арсыздар качан угушту? Четинен жаштар иш таппай, чет элге кетип турушту. Ар өлкөгө чуратып, ар кандай кызмат суратып, тентитти кыйла жаштарды тексиздер бийлеп улутту. Чет жерлерге байралдык, четинен шорго байландык. Илимдин жактап мыктысын иш ордуна кайгалдык. 10 жылдык диплом менен, олчойгон контракт сом менен, ширеле кыйлаң өлкөгө шыпыргыч болуп шайландык. Чоочун эл, чоочун жерлердин кайрагына кайралдык. Кайгы муң минип желкеге, катуу күн чоочун өлкөгө кара жумушчу чыгарган комбинатка айландык. Четтегиң арман көлүнө, четинен жаштар чөгүүдө. Азага салып ар күнүң, алмадай жаштар өлүүдө. Өлкөбүзгө ак учак тирүүгө кошуп, туш туштан өлүк жүктөп келүүдө. Улуттун жашы сел болуп, уул кызың күндө көмүүдө. Көр коолор көрбөйт бир гана, көп жаштар келген табытты көрдүн да көзү көрүүдө. Эне сүт эми таткандар, эркелей турган жаш балдар энесин четке кетирди. Жетелетип жүрө албай, энесин эркин сүйө албай, жетимдин күнүн кечирди. Жол карап энем келет деп, жол карап көзү тешилди. Алмадай кезде жаш балдар атасын четке кетирди. Аталуу жетим аталып, армандуу өмүр кечирди. Атасын күтүп, жол карап, акыйып көзү тешилди. Айдын көл болду сырдашы, сарсанаа болду курдашы. Жан адам укпай арызын, жараткан болду муңдашы. Ак кемени тиктеген ата энеси бар туруп, ата эненин издеген азыркы балдар Нургазы. Ак калпак элин тонобос, арам ишке жолобос. Асылдар кетти чет элге, улутун салып кейишке. Жулуп жулуп жеп ичмең, арман уурулар калды мекенде. Миң азап, миң муң көргөн, мигрант болуп күн көргөн миңдеген уул кызыңды арман дүйнө, куу турмуш азабына бышырды. Жоорудай аңдып, жулмалап, жон териси тытылды. Кенин сатып туш тушка кеңкелес чоңдор кутурду. Элин чачып туш тушкан эси жок чоңдор кутурду. Азыр 50 кыргыз мекенде, 50 000 кыргыз чет элде. Эгемен деген ушулбу? Эмне дейм, калкым, буларды? Эзүүгөн элди кумарбы? Буруп буруп суу сатып, бузуку чоңдор пул алды. Жемиштер жетик суу ичпей, жерене тартты зыянды. Казып казып кен сатып, кан ичкич чоңдор пул алды. Кенден, тоодон айрылып, келечек тартты зыянды. Кертип кертип жер сатып, кеңкелес чоңдор пул алды. Ар күнүң аздан кертилип, ата журт тартты зыянды. Чет четке жаштар кеткенде, чекирлер чексиз кубанды. Улам бир элге кул болуп, улутум тартты зыянды. Ордолуу элди чачкандар ойлобой тураң убалды. Кулаалы таптап куш кылган, курама жыйып журт кылган. Ай, Көл Манас атамдын арбагың урсун буларды. Тентитип турган уул кызды тентиген элден чыккан деп тепсеткен улуу Чыңгызды чоңдордуң айтпай кимди айтам? Чор таман кылган кыргызды тилип жесин ма десе, тил безеп турган мундузду. Алтын баш элден садагаң, айтайын бүгүн чындыкты. Эссиздер такка конушту, эл байлыгын сорушту. Гүлзарды күндө тапташып, гүлдөрүңдү солутту. Күнүгө чегип араба, күлүгүңдү жорутту. Элимди чачып туш тушка энсиретти конушту. Арданбас ууру жегичтер ак үйүңө толушту. Нар алган кезде таң менен намысын аймап коюшту. Жан кейитпей мекенге, жаштарды чачып чет элге, күн тийген жакка жылмайып, күн карама болушту. Акындар арнап ыр десте, ар күнү сунуп гүл десте. Ажарың айдай сулуулар ардактууң эле бир кезде. Азыр кыдырып дүйнө бүт шаарын, кымча бел асыл кыздарың кыш чилдеде күн кечке күймөлүп, чака көтөрүп, күнүгө пол жууп, көшөрүп, күйүттө жүрөт бул кезде. Гүл кыздар колго гүл албай, гүлзарда күлүп жүрө албай, гүлзадалар чет элде күйүттөн жүрөт чыга албай. Кыргыздын кытмыр бектери кыздарын айдап четкериң, анан кыргызбыз дешет уялбай. Азыр бийлигин сатып жумушту билимсиздерге сунушту. Намысы бар, пулу жок билимдүүлөрдү курутту. Алардын арыз арманын арсыздар качан угушту? Четинен жаштар иш таппай, чет элге кетип турушту. Ар өлкөгө чуратып, ар кандай кызмат суратып, тентитти кыйла жаштарды тексиздер бийлеп улутту. Чет жерлерге байралдык. Четинен шорго байландык. Илимдин жактап мыктысын, иш ордуна кайгалдык. 10 жылдык диплом менен, олчойгон контракт сом менен, шир эле кыйлаң өлкөгө шыпыргыч болуп шайландык. Чоочун эл, чоочун жерлердин кайрагына кайралдык. Кайгы муң минип желкеге, катуу күн чоочун өлкөгө кара жумушчу чыгарган комбинатка айландык. Четтегиң арман көлүнө четинен жаштар чөгүүдө. Азага салып ар күнүң, алмадай жаштар өлүүдө. Өлкөбүзгө ак учак тирүүгө кошуп, туш туштан өлүк жүктөп келүүдө. Улуттун жашы сел болуп, уул кызын күндө көмүүдө. Көр коолор көрбөйт бир гана, көп жаштар келген табытты көрдүн да көзү көрүүдө. Эне сүт эми таткандар, эркелей турган жаш балдар энесин четке кетирди. Жетелетип жүрө албай, энесин эркин сүйө албай, жетимдин күнүн кечирди. Жол карап энем келет деп, жол карап көзү тешилди. Алмадай кезде жаш балдар атасын четке кетирди. Аталуу жетим аталып, армандуу өмүр кечирди. Атасын күтүп, жол карап, акыйып көзү тешилди. Айдын көл болду сырдашы, сарсанаа болду курдашы. Жан адам укпай арызын, жараткан болду муңдашы. Ак кемени тиктеген ата энеси бар туруп, ата эненин издеген азыркы балдар Нургазы. Ак калпак элин тонобос, арам ишке жолобос. Асылдар кетти чет элге, улутун салып кейишке. Уулуп жулуп жеп ичмең, арман уурулар калды мекенде. Миң азап, миң муң көргөн, мигрант болуп күн көргөн миңдеген уул кызыңды арман дүйнө, куу турмуш азабына бышырды. Жоорудай аңдып, жулмалап, жон териси тытылды. Кенин сатып туш тушка кеңкелес чоңдор кутурду. Элин чачып туш тушкан эси жок чоңдор кутурду. Азыр 50 кыргыз мекенде, 50 000 кыргыз чет элде. Эгемен деген ушулбу? Эмне дейм, калкым, буларды эзүүгөң элди кумарбы? Буруп буруп суу сатып, бузуку чоңдор пул алды. Жемиштер жетик суу ичпей, жерене тартты зыянды. Казып казып кен сатып, кан ичкич чоңдор пул алды. Кенден, тоодон айрылып, келечек тартты зыянды. Кертип кертип жер сатып, кеңкелес чоңдор пул алды. Ар күнүң аздан кертилип, ата журт тартты зыянды. Чет четке жаштар кеткенде, чекирлер чексиз кубанды. Улам бир элге кул болуп, улутум тартты зыянды. Ордолуу элди чачкандар ойлобой тураң убалды. Кулаалы таптап куш кылган, курама жыйып журт кылган. Ай, көл Манас атамдын арбагың урсун буларды.